Просто там хороший очень. Контент вроде показывает на 70 миллионов просмотров. Показывает, да? Да, показывает. Это очень хорошо. Кутмандук ищен здерменен. Бүгінгі үшін ешқандай бір боты, ешқандай накрутка деген әсенлер түшінбеп тұрыс. Негізі инстаграмды мен қызықты суреттер үшін қызық өлі жөнілі ашып қойған бол үшін ұшыншалық популярды ұлыққа жаңа ұшылды өле бізге кереш алып келетті қойлыған месін. Бірақ инстаграм соцсети бүгінгі күнді абдан әлі бір чоң машина болып қалды десек болады. Инстаграм арқылы біз жақсы нәрселерді жасасақ болады. Инстаграм арқылы біз мағлұматтарды өз дәрегіне тура жеткізсек болады. Менен азыркы болуп жаткан түз эфирим, түзмө-түз менин мынакей колдонуучуларыма жана ошондой эле ушул видеону көрүп жаткан инсандарга болмокчу. Өзүбүз көргөндөй эле мына ушул беш кол тең эмес болгондой эле ар кимибиздин ой пикирибиз дагы, ар кимибиздин жашообуз дагы ар башкача экен. Туура айтасыздар. Мен дагы ар бириңиздердин мынакей сөздөрүңүздөргө кошуламын. Акча эч нерсе чечпейт бүгүнкү күндө. Эгерде акча чечиле турган болсо, адамдар балким оорубас жана өлбөс болоттур беле. Же болбосо акча көп нерсени чечсе, мен ойлоймун, балким ар бир инсандын дагы бир бактысы, тагдыры дагы башкача болот беле деп. Адамдар бир кичинекей мүмкүнчүлүгү менен деле дүйнөдөгү эң бактылуу инсан болуп жашай алат. Муну биз билебиз. Бүгүн түз эфир абдан мындайча айтканда көп болот десем болот, бирок менин баракчамда эмес. Буга чейин мен постто жазып өткөндөй Сыдыман деген аккаунтта болот. Түз эфирди баардыгыңыздар көрүңүздөр, ошол аккаунтка кошулуңуздар. Себеп дегенде балким бул акыркы эфирлердин бири болуп калышы мүмкүн. А балким эртеңки күндөн баштап бул аккаунттун катталуучулары бир жакшы иштерге дагы себепкер болуп калышы мүмкүн. Себеп дегенде биз на русском тоже я продолжу. Все просят, чтобы я на кыргызском сейчас вела свой эфир. Себеп дегенде мына ушул инсан, ушул жигиттин ой пикирлерин өз мынакей кулагым менен угуп, бир саат ичиндеги биздин баарлашуубуз кубандырды десем болот. Менин ойлоп аткан нерселеримдин баардыгын бул мырза Сыдыман деген ник менен атактуу болгону менен өзүнүн аты менен дагы атактуу болот болушун керек эле. Сыдымандын атын ким билет гана жазыңыздар. Менден дароо азыр белек бирдик болот. Макул Наиля кечирдим дейт, баардыгы ыйлап да жатышат, баардыгы колдоп жатышат, Сыдыманды колдойлу деп баардыгы жазып атат. Түз эфирде миңге жакын инсан азыр көрүп аткан мезгили. Мен бул эфирди сактап коемун, каалаган учуруңуздарда кирип көрсөңүздөр болот. Эльмир, все, Нурочка, скрин, тебе сейчас от меня будет сюрприз. Закидываю единицы на твой номер. Сейчас я тебе в директ напишу. Эльмир, Эльмирдин оюнда ушул мен ойлогондой долбоорлор бар экен. Кыргызстанды өнүктүрүү боюнча, туризм боюнча жана ошондой эле көптөгөн эл журтка өзүнүн аккаунтун белек катары берет. Тактап айтканда, көптөгөн кайрымдуулук иштерге дагы колдонойюн деп жатат. Эртеңден баштап буйруса, эгерде сот чечими акыйкаттыкты көрсөтүп, биз ойлоп аткандай, биз тилеп аткандай нерсе болуп калса, мен дагы өзүмдүн баягы жоопкерчилигим алып, көптөгөн мынакей инста колдонуучулардын дагы жардамы менен дароо эле биз эң чоң багыттагы долбоорду баштайбыз. Бул долбоор жөнүндө бир аздан кийин айтып кетемин. Бул 70 миң сомдук долбоор. 70 миң сомду биз ар бир берешен жана ошондой эле кайрымдуу инсанга беребиз. Тактап айтканда, Кыргызстанды тазалоо боюнча, туризмди өнүктүрүү боюнча 7 областка тең сапар алабыз. Өзгөчө биз мынакей сапарыбызды Баткенден баштайбыз, Оштон баштайбыз, Жалабаттан баштайбыз. Ал жактагы достор менен таанышып, негизи эле ошол Кыргызстанды өнүктүрүү максатында эл клуб менен биргеликте, эл тревел менен биргеликте биз ушундай долбоорду иштеп баштап жатабыз. Эң биринчи ирет албетте Кыргызстанды кыдырыш керек, андан кийин дүйнө жүзүн кыдырыш керек деген максатты коюп атабыз. Баардыгы кечирип атат, Сыдыман камалбаш керек, Сыдыман жок дегенде бир жылга болотпу же 8 айга болотпу, кармалса дагы биз баардыгыбыз аны колдойбуз.
жок дегенде мына ошол 7 жыл эмес 6 жыл эмес 1 жыл же болбосо кандайдыр бир административдик штраф төлөсө деген инсандар дагы бар экен. Мен дагы кошуламын. Биз мамлекетке кандайдыр канча бир сумманы койсо дагы ошол сумманы төлөп, ошол акчаны таап, ошол акча менен биргеликте дагы көп кайрымдуу нерселерди жасап, биз чоң плюс өлкөбүзгө алып келебиз деп мен сөзүмдү беремин. Элмир үчүн дагы сөзүмдү беремин. Жана ошондой эле Элмирдин үй бүлөсүнөн дагы ушул нерсени суранмакчымын. Мен анда эфирде сактап коем. Бир аздан кийин Элмирдин Сыдымандын аккаунтуна кириңиздер. Түз эфир уланат. Биз болсо мынакей ушундай жакшы түз эфирдик ысык саламыбызды баарыңыздарга жолдойбуз. Элмир, салам жолдосоң болот. Мен ар дайым Толик айтчу эле экраныңызды тазаласам дагы баары бир светтер мындай күйүп атат. Чоң рахмат силерге берингиз. Бул жашоодо адашпаган адам болбойт. Эң чоң сабак болду. Чын эле, улам эле бирок айта бербешибиз керек. Баягы кечирим сурасын деп ооба кечиримди ар бир кыргызстандыктан суроо аткан мезгили, чын жүрөгү менен, чын жан дүйнөсү менен кайгырып аткан мезгили. Эч бирөөбүздүн бир ушул алтындай болгон убактыбыз тордун артында, темирдин артында өтпөсүн. Өзгөчө мына ушул жаштарыбыздын азыркы чындай мына ушундай жаштар 16 жаштан 17 жаштан баштап мынакей жаңы гана иштерди жасап кыялдарын орундатайын деп жаткан мезгилде биз алардын алтындай болгон убактысын алып койбошубуз керек. 6 жыл болотпу, 10 жыл болотпу административдик штрафты төлөп эркиндикте мамлекет үчүн кызмат кылып, мамлекет үчүн, эл үчүн кайрымдуулук иштерди жасайм деп өзүнүн мынакей чын жүрөгү менен сөзүн айтып атат. Аябай жазып койгон чоң пландары бар экен. Булар менен өзүнүн түз эфиринде бөлүшөт. 10 жыл бою эмес, өмүр бою элибизге кызмат кылганга даярсың. Туурабы? Өзүңдүн да эркин сөзүң айтып кет. Баардыгыңыздарга ассаламу алейкум. Чоң рахмат ушул Анжелика эженин катталуучулары баардыгыңыздарга. Биринчиден салам силерге айтып кетүү үчүн. Экинчиден ушу силердин колдооңорго абдан бул энеке моторолуп Анжелика эженин Instagram баракчасынан окуп сүйүнүп атат. Ошо жылмаюу энекем бергенине силерге абдан терең таазим. Адамдар жаман начар ыплас сөздөр жазгандарга дагы жүрөгүнө хидаят берсин, ыйман кирсин. Экинчи жолу бул эми тырмокту баскынга биз мындай жакка чейин барбайбыз. Ушу Анжелика эже өзүнүн жардамын бүт жактан көрсөтүп жатат. Моралдуу, финансылуу жактан дагы бул эжеге чоң рахмат деп айтып кетчүмүн мен. Анткени билбейм, мындай убакта азыр кандай гана адам мага жардам көрсөтүп эмне кылбаса дагы ушул көзүмө мындай аябай жакын алыскы туугандан ушул жакынкы ушундай болгон блогер кошуналарым болуп калабы же билбейм бул эжекени. Анан чын жашоодон көрүп Анжелика эжени абдан сулуу айым экенин чындап эле ишендим. Суктанып отурам, абдан сулуу эже экен, макул. Ооба, кыргыз айымдары сулуу келет, өзгөчө энелер. Элмирдин дагы апакеси дүйнөдөгү эң сулуу, эң татынакай айым. Себеп дегенде сенден эле көрүп атабыз апакеңдин ушундай жашнакай жүзүн, алтындай болгон жашта экен азыр. Ушул сенин жакшылыктарыңа күбө болсун, буюрса үйлөнүү тоюна күбө болуп төрүңдүн көркүсү болсун. Бул күн дагы эртең эле болот. Кечиримдүү болуп, кечирим баягы кабыл алган жана ошондой эле кечирдим деп айткан инсандарга мен ыраазычылык билдиремин. Ош тараптагы Асель Касымовадан баш болуп Аман Ибраев байкелерибизге мен ыраазычылык билдиремин. Азыр баардыгы кош колдоп Ош эли Элмирди кечирди. Эми болгону ушул кичине тентектик жагынан жана ошондой эле айтып кеткен кээ бир сөздөрүн артка алганын баягы биз көрүп атабыз, кечиримин көрүп атабыз. Аллах таалам кечиримдүү болуп аткандан кийин биздин кандай гана жасап жаткан иштерибизге көз жумуп кайрадан бизге берекесин берип аткандан кийин биз ким болуп калыптырбыз? Биз жөн гана пендебиз, биз жөн гана бул жер үстүндө басып жаткан бир кичинекей жандыкпыз. Ошондуктан билбейм эртең эмне болуп кетет, билбейм мен азыр бир сааттан кийин жашоом эмне болуп кетет. Болгону гана мен ошо Аллахтын ыраазычылыгы үчүн аз да болсо
біреуге бір жақсы сөзімді айтып қалғанға, біреуге бір жақсы нәрсемді жасап қалғанға әрекетімді көремін. Сіздер дағы мына ұшыл бүгінгі күнде, бүгінгі жашығыда кешірімдеу болып, және ошондай эле жақсы сөздеріңіздерді аябастан қолдау көрсетушіңіздерді мен сіздерден өтініп кетемін. Бардыңыздар азыр Сыдымандын аккаунтына өтіп, акыркы посттарына, акыркы видеолоруна қолдау көрсетіп қойыңыздарды сұранамын. Себеп дегенде, балким бұл акыркы видеолар, акыркы сүрөттөр, акыркы кайрылуулар болуп калышы мүмкүн. Эртең соттун чечими кандай болсо дагы биз албетте соттун чечимин сыйлайбыз, законго баш ийебиз. Бирок ошентсе дагы балким ушул баардыгыбыздын сөзүбүз Кудайга жетип аткандан кийин ошол сотко дагы жетип анын жүрөгүндө дагы бир кандайдыр бир мээримдүүлүк ойгонот деген сезимдемин, ойдомун, толкунданып кеттим окшойт. Мен дагы баарыңыздарга салам жолдойбуз. Эч качан эч кимибиз мына ошол алтындай болгон убактыбызды темир тор артында өткөрбөйлүк. Ар бир кылган катачылыгыбыз үчүн албетте биз бир гана Аллах тааламдын жазасын көрөбүз. Бардык нерсе баягы эртең жакшы чечилет. Жакшы болот деп, жакшы нерселерди, жакшы гана нерселерди айтып, жакшы нерселерди ой менен баягы эртеңки күнгө жиберебиз. Чоң рахмат. Бардык каалоо тилектердин баарын кайрадан биз азыр эфирге кирип, кайрадан көрөбүз. Сиз менин бир тууганымды сөксөңүз кандай болот, э? Мен анын себебин билгим келет. Эгерде сиз мени сөккүңүз келсе, менин бир тууганымды сөккүңүз келсе, анда себебин айтып туруп сөгүңүз. Балким сиз туура эле сөгүп аткан болотсуз. Балким ошол адам, ошол менин бир тууганым, ошол сөгүнгөн сөздөргө балким татыктуу иш жасап жаткандыр да. Ошондуктан сөгүп атканда дагы биринчи суроону өзүбүзгө берелик, эмне үчүн деп. Демек биз ошол адамды, ошол нерсеге балким жеткирдик. Ошондуктан экрандын астындагы бардык баатырларга да кайрыларым. Бир нерсени жасаардан мурун бирөөгө коркунуч, бирөөгө жаман сөз айтардан мурун ойлонуп, анан ошол нерсени жасайлык. Келечек алдыда өлкөбүз, Кыргызстаныбыз күчтүү жаштар менен өлкөбүздү өнүктүрөт, өлкөбүздү дагы алдыга алып кетет. Биз болсо өзүбүздүн атыбыздан бир сонун команданы түзүп, Сыдыманды жана менин бардык катталуучуларымды кошуп, эң сонун долбоорлорду өткөрүп, элдерге көптөгөн кайрымдуулуктарды жасайбыз. Бул тууралуу дагы алдыда көптөгөн жаңылыктар болот. Кош болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы деле күтүп отурабыз. Жакта болушунча интервью дагы бердик, сүйлөштүк. Эми 11:00 башталган, 1.5 саат өттү, 10:30 келгенбиз. 10:30 башталат деп 11:00 башталган сот дагы деле жабык түрүндө өтүп атат. Страшно, как будто бы перед операцией. Вот. Ждем, короче, я не знаю, что будет. Капец, страшно. Куда им буйруп, эртем, соттон жакшы чечим чыгып калса, эл журтко адамды берейин деп чечтим. Элге пайдамды алып келген контент тартып, элдин жинине тийбегенге, эл менен ойношпогонго, менин жамага бул аябай эле жакшы сабак болду го деп ойлойм.